Дипломат басылмасы 18-19 май күндөрү Кытайдын Сиань шаарында өтчү саммитти утурлай басып чыккан материалында Бейжин Борбор Азия алакаларына токтолду. Автор Кэтрин Путс Кытай лидери чөлкөмдөгү 5 президент менен Орусиясыз буга чейин онлайн режимде гана жолугушканын, биринчи жолу алар бир стөлдө бетме бет чогулушаарын белгилейт. Буга чейин Кытай тышкы иштер министрлиги саммитте өлкө жыл башынан бери өткөрүп жаткан биринчи ири дипломатиялык иш-чара деп сыпаттаган. Маалыматка караганда Си Цзиньпин маанилүү сөз сүйлөйт. Президенттер Кытай Борбор Азия алакаларынын өнүгүү жолун карап чыгып, пикир алмашышат, эл аралык регионалдык маселелерди талкуулашат жана саясий документтерге кол коюшат. Макалада айтылгандай, кайсы маанилүү саясий документтер тууралуу кеп жүргөнү белгисиз. Бирок ошол документтер Бейжиңдин региондогу максаттарына көбүрөөк тактык киргизери калетсиз. 5+1 форматындагы кездешүүлөрдү Бейжиң 2020 жылы баштаган, акыркысы былтыр январда болгон. Автордун пикиринде, АКШ өңдүү көпчүлүк державалар Борбор Азиянын саясий көз карансыздыгын баса белгилешет. Ошол эле маалда 5 өлкөнү бириктирүү менен эки тараптуу мамилелердеги сезимтал маселелерден качып кутулушат. Макалада Кытай менен саммиттерде бара-бара экономикалык алакалар эмес, саясий мамилелер үстөмдүк кыла баштаганына көңүл бурулат. Андан ары 2013 жылдан бери Си Цзиньпин бир алкак бир жол демилгесин баштагандан кийин Борбор Азия Кытайда маанилүү геосаясий талкуулардын чордонунда болуп келатканы баяндалат. Украинадагы согуш башталгандан бери Москванын позициялары солгундаган шартта Бейжиң үчүн региондо ири мүмкүнчүлүктөр ачылууда. Бул жерде Орусия менен Кытайдын мамилелери кеңири сөз болуп талданат. Макалада бул саммит Японияда чоң жетинин лидерлери чогулуп жаткан учурда болоору белгиленет. Эки жолугушууга тең Орусия катышпаганы менен дал ошол Орусия талкуулардын чордонунда болмокчу, деп жазат Путс. Анын көз карашында Кытай жана Борбор Азия өлкөлөрү Украин согушунун создугуп кетишине кызыктар эмес. Ал арада Кытай менен Канада ортосунда ири дипломатиялык жаңжал тутанганын 9 майда Нью-Йорк Таймс гезити жазды. Басылма окуянын чоо жайына кайрылып, тараптар бири-биринин бирден дипломаттарын өлкөдөн чыгарганын баяндаган. Тагыраагы расмий аттабы кытайлык дипломатты персона нон грата деп жарыялагандан эртеси Бейжиң Канаданын Шанхайдагы консулдугунда иштеген кызматкерге чыгып кетүү көрсөтмөсүн берди. Гезиттин кабарчылары жазгандай, бир нече айдан бери Канадада Кытайдын кийлигишүүсүнө байланыштуу ызы чуу тынчыбай келатат. Бир нече жергиликтүү абройлуу маалымат каражаты чалгын кызматтарына таянып, Бейжиң акыркы эки шайлоодо премьер-министр Джастин Трюдо жетектеген либералдык партиянын жеңишин камсыздоо аракетин көргөнүн жарыялашкан. Маалыматка караганда, муну менен Кытай ага катаңыраак позицияны ээлеген деп эсептеген консервативдүү партиянын жеңишин алдын алууну көздөгөн. Бул кабар саясий бороонго алып келип, Канададагы демократиянын бекемдигине байланыштуу көптөгөн суроолорду жараткан. Кытай өз дарегине айтылган дооматтарды четке кагууда. Нью-Йорк Таймс мартта жарык көргөн көз карандысыз отчетко таянып жазганына караганда, 2019 жана 2021 жылдары болгон шайлоолорго Кытай, Орусия жана Иран аралашууга аракеттенген. Бирок жыйынтыкка андай кыянат иштер таасир эткен эмес. Ошол жашыруун документте Канададан чыгарылган кытайлык дипломат Джао Вэй, парламенттин мүчөсү консерватор Майкл Чонг жана анын Кытайдагы үй бүлөсү тууралуу маалымат чогултуп жүргөнү баяндалган. Эмне дегенде 2021 жылы депутат Шинжаңдагы уйгур азчылыгына каршы жүргүзүлгөн саясатты геноцид деп атоо демилгесине демөөрчүлүк кылганы үчүн Бейжиңдин каарына калган. Андан кийин Кытай бийлиги ага каршы санкцияларды киргизип, өлкөгө кирүүсүнө, кытайлык жарандарга аны менен бизнес жүргүзүүгө тыюу салган. Джао Вэй иштеген Торонтодогу консулдук дипломаттын дарегине айтылган дооматтар негизсиз экенин билдирди. Макалада айтылгандай, аттабы менен Бейжиң ортосундагы чыңалуу 2018 жылы өзгөчө курчуган. Ошондо Канада АКШнын өтүнүчү менен Huawei компаниясынын жогорку жетекчисин камакка алган. Жооп иретинде Кытай канадалык эки жаранды кармап, тараптар мунасага жетишкенден кийин баардыгы кое берилген. Британияда 3 кишинин ДНКсын колдонуу менен бир нече ымыркай төрөлдү. Дарыгерлер эконун же жасалма уруктандыруунун жаңы заманбап процедурасын жүргүзгөнүн Guardian 10 майда жазды.
Ньюкасл университетинин илимпоздору балдардын генетикалык оор илдеттерин алдын алуу ыкмасын иштеп чыккан экен. Бул ыкмада оорулуу эненин 0,1% ДНКсы гана пайдаланылат. Британиянын өкмөтү баланын 3 ата энеден төрүлүшүнө жол ачкан методиканы 2015-жылы жактырган. Ньюкасл клиникасы тиешелүү лицензияны биринчи болуп алган. 2018-жылдан бери Британиянын эмбриология жана жасалма уруктандыруу башкармалыгы билдиргендей 5 ымыркай ошондой жол менен туулган. Гезит жазганына караганда, потенциалдуу ата энелер менен кызматташа турган донорлор жетпей, жараян пандемиядан улам жайлап калган. 3 ДНКны колдонуу менен төрөлгөн алгачкы ымыркай жарык дүйнөгө Мексикада келген. Андай процедура АКШда жүргүзүлгөн. Ньюкаслдагы окумуштуулар өздөрүнүн изилдөөлөрү жөнүндө жарыялаганда ага каршы чыккандар да көп болгон. Мисалы, Рим католик жана англикан чиркөөлөрү 3 тараптуу эконун этикага каршы келерин айтып жүрдү. Укук коргоочулар эми жуптар балдардын сырткы келбетин, көздөрүнүн же чачтарынын түсүн каалагандай заказ менен кылдырууга киришет деп чоочулашат. Айнура Жекше кызы, Прага.